Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Назарыңыздарда «Жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24» маалымат топтому. Кандай? Жакшыбы? Ден соолуктаңар. Жакшы, биз энди 5 күнгө жолук берди бизге дагы. Ушинтип аракет кылып жүрөбүз энди. Бизге эми суук өтүп калбасын деп жолук берди да. Шу жаңылык. Ушу үйлөрдү көрдүңөрбү? Баардыгыңар тынч болгула, ден соолугуңар жакшы болсун. Ушундай да энди. Биз эми ушинтип аракет кылып жүрөбүз энди. Эжеке, эжеке, айтыңызчы. Эжеке, эжеке, айтыңызчы. Мээрим, мээрим, мээрим деген эмне? Мээрим эркелетип, сени өстүргөн ата-эне, жакшы көрөм күн эртеден. Эне жайнап күлгөндөрүн, жара көз деп эркелетип көздөрүнөн өпкөнүн. Ушул макал да эми, макал. Ушуну жатташыңар керек кичинелиңерден. Болсо үйрөнө албайсыңар бешинчи класс болуп. Чын. Мектепте жаңылык жок. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн дагы кечинде биз шаарга чыгып, шаарда шаар үчүн эмгектенип жаткан орган кызматкерлерине, МЧС, медицина тармагы жана ошондой эле азыр жолдо могу тазалыкта иштеген биздин агаларыбызды көрүп калдык. Буларга дагы ушул Ош шаарындагы Курманжан Датка атындагы кыздар сапат лицейинин атынан бүгүн 30 килограмм аш демдеп, шаардагы жалпы шаар үчүн түнү иштеп жаткан инсандарга ужин таратып жүрөбүз. МЧС, орган, медицина, бүт баарысына. Мына Ош тазалык ишканасы ушу күнү түнү тазалык иштеп жүрөт. Ушу элим барсын себат ишканасына, ушу мекемеге рахмат. Ушу түнү келип биздин рабочийларга, айдоочуларга, жүктөөчүлөргө тамак берип отурат. Алла ыраазы болсун. Ушу өмүрүңөр узун болсун, укелер. Ушундай жакшы иштерди согуштай көп кылсаңар, Алла береке берип, ушу коронавирус вирус менен кетип калсын. Кетип калсын. Алла ыраазы болсун. Болот, рахмат. Так, дорогие сотрудники, показываем способ, новый способ, как сделать маску в домашних условиях. Быстро и просто. Да, это банковские резинки. Растягиваете. На определенное расстояние для своего лица. Да. По ширине морды лица, короче. Берете широкий бинт. Первую накручиваете вокруг резиночки. Ну, делаете закрепление как бы. И начинаете для себя любимых Сейчас еще наматывать. По интернету разойдется этот способ. А то ж. Ничего, сейчас мы его закрепим. Даже пошире. И вот таким образом повторяете Даже можно без действие. закрепления. 6-8 слоев достаточно. Даже можно не прошивать. Быстро, легко. Конечно, лучше не прошивать, потому что будет впитываться же. Ну, канцелярских резинок предостаточно. Бинты продаются. Достаточно? Достаточно. Да, они там в упаковке очень много продаются. Отлично. Все. Показывай, Татьяна. Ну, давайте. Сжимаете, одеваете. Кто будет одевать? Мариш, ты? Ну, давай. Маска плотно прилегает. Супер, супер, Носик, ротик, все закрыто. Супер, отлично. Пользуйтесь. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде коомдогу болуп жаткан пайдалуу элдик турмушту чагылдырган жаңылык видеолоруңуз болсо, анда биз менен байланышып, коомчулукка жеткирсеңиздер болот. Ал үчүн биздин WhatsApp, Telegram номерлерибиз: +7 925 245 89 79. Салам алейкум, мекендештер! Ден соолуктарыңар, амансыңарбы, эсенсиңерби? Мына, Москва шаарында биз дагы эл аралык ишкерлер ассоциациясы өкүлдөрүнүн демилгеси менен, Акбар Маразыков президенттин демилгеси менен аэропорттон калган мекендештерди мына бир эки хостелге жаткыздык Подмосковьеда. Каражатты эгерде көтөрө албай атсаңар, мына баарыңарды ушул жерге каражатка жардам беребиз. Акбар байке, бир эки сөзүңүздү айтып берсеңиз. Ошол, мекендештер, баардыгы силер үчүн, бөтөн элде, бөтөн жерде калаага калбай, ынтымакта, биримдикте, бири бирибизди туура түшүнүп, ушул жерге жайгашканга аракет кылыңыздар. Конечно, эгер каражатыңар жок болуп кыйналган болсоңор, биз дайыма кол сунуп, биргеликте иш кылганга даярбыз силер менен 24 саат бою. Ошо, мекендештер, байланышканча контакт номерлерин астына жазып коем. Кимде кимдин Москвада кыйынчылыктары болуп атса, жашоо менен аэропорттон калып калган мекендештер, биз кызматтабыз. Сак саламат. Козуларым, мен келдим. Мамай, мамай. Эй, козулар, мен келдим. Козулар, мен келдим. Эй, ата, сиз эшиктен келдиңиз. По-любому 15 күн алысыраак турайлы. Мынакей менин чоң энем бир колу менен күндү тосуп, бир колу менен ойноп отурат. Энем зеригиптир, 86га чыкты. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.